Мен Макеилова Ибарат Үсеновна. Биздин Кыргыз элинин башчысы Сооронбай Жээнбеков Шариповичке жана Кыргыз элиме кайрылуу. 11 апрель күнү эртең мененки саат 10:30-11 чамасында эшикти каттуу такылдатышты. Мен чыгып, ким бул дедим. Мен ушул үйдүн ээсимин, ач эшикти деди. Үйдү жок, мен үйдү башка бирөөдөн алганбыз. Ошол адам келсин десем, ал адам жок болуп атат. 2-3 күндөн бери телефону өчүк. Мен үйүмдү бошотуп бергиле, мен үйдүн ээсимин деди. Анан эшикти ачышты. Анткени эшик ачык экен. Ошентип баардыгы тапырап кирип кетишти. Көп адамдар болуп келишти. Келип эле бул үйдө шектүү адамдар жашап атат экен. Бул үйдү участковый бар экен арасында. Бул үйдү тинтебиз дешти. Заявление бар экен, бошотуп берсин деген. Мен бошотуп берейин бада десем, биринчи тинтебиз деп видеокамералар менен кирип, кухня тарапка өтүп кетишти. Эшиктен кирип, зал аркылуу кухняга өтөт. Кухняга өтүп кетишип, ал жактан бир-эки нерсени карады дагы, мени табуреткага жөнөттү. Табуретка спальныйда болчу. Мен спальныйга барып, табуретканы алып келгичекти. Ал жактан бир журнал, китеп, ушундай нерселерди алып түшүп атышкан экен. Андай китептер мурда жок болчу. Мен аларды, силер сумкаларыңарды, курткаларыңарды бир сыйра көрөйүн десем, эч кимиси мени аңтартып каратышкан жок. Мени сөгүп, түртүп коюп атышты. Анан нар жак спальный комнатага алып кетишти. Мен менен кошо 2-3 кетти, калган адамдар ошол кухня менен залда калышты. Анан ал жакты дагы тинтип, ал жактан эч нерсе табышкан жок. Ошентип спальныйдан кирип, кайрадан залга кирдик. Кайрадан залга кирсек, бул жак чемоданды карап коелу. Келгиле, понятойлорду чакыргыла деди. Анан чемодандын ичин ачып эле кийимдердин ала башташты. Алардын арасынан ачып, китеп, журнал, октор кадимкидей. Ошондой нерселерди алып чыгып, мына бул нерселерди тартып алалы деп тартып, ушинтип жатышты. Мен спальныйга кирип, ал жакты көргөзүп, кайра залга келгичекти. Ошол иштердин баарын кылып коюп атат да. Ушу кантип болсун? Кантип туура болот? Алардын баардыгы понятойлордон баштап, как будто нерв кылып, балдар мыйлап, булар жаңы эле турган болчу. Булардын курсагында тойгуз элек болчу. Ошол күнү аябай суук болчу. Обуз бүткөндөн кийин ошо өйдөгү кийимдери боюнча шапкалары жок, жука кийинген. Балдарым ачка, ошол боюнча ровдуга алып барышты бизди. Ровдуга алып барып кечки саат 7:30 чейин ушул жерде кармап отурушту. Балдарым ошондон бери жөтөлүп, суук өтүп, ооруп калышкан. Ал жакта бир эжеден өзүм жанымда акчам жок. Бир эжеден 100 сом акча сурап, ушул нерсеге ысык чай алып келип бергилечи деп бирөөдөн сурасам, холодильниктеги муздак суу, муздап ичи тоңуп калган самсу сатып алып келишкен экен. Муздак суун талашып ичип атып, балдарым суук өтүп, азыркыга чейин жөтөлдөрү басыла элек. Эшиктен 10 чакты эркек болуп тапырап кирип алышып, ар жакка өтүп, бер жакка өтүп, үйдө жок нерселерди өздөрү коюп, кайра аларды алып чыгып, мына сеники деп ушинтип отурганда өздөрү чындыкка жатабы, ушул нерсе эмне максаттан мага ушундай кылып жатышат? Өзү эмне максатта мени ушундай жалгызбай аялды каяктан окторду алып келип атып, мен эмне ок порошокторду алып келип өздөрү коюп алып, кайра ушун сеники деп жатышат. Бул эмне деп кордоп атканы эми? Эмне максат бар алардын бул кылган иштеринде? Балким ушул чет элден келген гранттардын отчетун акташ үчүн булардын отчетунун курмандыгы болуп кеттимби деп ойлоп жатам. Мына 3 жаштагы балам, имчектеги кичинекей балам ушул нерселер менен мени түрмөгө камап жиберишеби? Кичинекей балаңды малюткага берип, чоң балаңды детсадка берип, сени камайбыз деп айтышты ошол жерден. Өздөрү ушундай бастаба кылып, жакшынакай жашап жаткан адамдарды ушинтип камай беришеби чекесинен? Эми мындан аркы тагдырыбыз эмне болот? Урматтуу Сооронбай Шарипович,
Siz de ушул иштерибизге адилеттүүлүк менен киришип карап беришиңизди өзүңүздөн өтүнөбүз. Адилеттүүлүк каякта өзү? Ким карайт?